Assalamu alaikum. Assalamu alaikum урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим, урматтуу момун мусулман бир туугандар, урматтуу жоомарт, берешен, кайрымдуу инсандар. Кудай буйруса, биз быйыл 2019-жылы Ак ниет аманат коомдук фонду Жалал Абад областына, Жалал Абад жерине бир эмес 4 жерге курулуш курулуп атат. Төртөөнүн бирисин Базар Коргон районунда уже тапшырылып бүттү. Экинчиси ачы жериндеги баягы бетон үйдө жашаган энебиздин үйү да толугу менен жакында анын ачылышын кылабыз. Андан башка атасыз калган 5 наристеге да үй толугу менен бүтүп бүгүнкү күндө жашап атат. Андан сырткары бүгүнкү күндө мына ушул жерде Жалал Абад шаарында муктаждар комплекс салынып атат. Бир эмес 10 үй бүлөгө ылайыктуу чоң курулуш курулуп атат, урматтуу мекендештер. Мына мен жаздан бери сиздерге күн санап сиздерге бөлүшүп отуруп, мына сиздердин жардамыңыздар менен, сиздердин жиберген аманатыңыздар менен, сиздердин колдооңуздар менен, бир гана жараткан Алланын буйругу менен мына ушул жерге бир эмес 10 үй бүлөгө ылайыктуу өтө чоң момундай бир 2 кабаттуу үй салынып атат. Bunun баардыгын колдоп аткан албетте сиздер. Бул жерде ким жардам берип атат, кандай кылып атат? Кыскасы бардык фамилиялары дагы бизде мына жазылып атат. Мен буга чейин мына жазып аткан материал алынып аткан, жана башка бүт мынакей эмне материалдар алынып атат, кандай болуп атат. Кыскасы мен ар бир кирпичке, фундаментке канча сом акча кетти, дубалга канча сом акча кетти, эме канчасында башталды, кимдердин жардамы менен, мына кыскасын айтканда баардыгы ким канча салым кошуп атат, баардыгы жазылып атат. Анан сиздердин салган аманатыңыздарга эмне алынып атат, кандай алынып атат, мына бүт чектери дагы баары турат. Бул материалдар каяктан келип атат, кайсыл акчага келип атат деген ар бир инсанда ой болушу мүмкүн да. Сиздердин салган аманатыңыздарды алып атканда да заявлениялар номер бар. Кыскасын айтканда бүт бардык отчету бар. Андан сырткары урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим, биз буга чейин Сбербанк картадан улам 15 күндө, 20 күндө чогулган сиздердин аманатыңыздарды бир алып, мына ушул жерлерге иштелип атат. Буга чейинкилерин сизге отчет бергем. Кече 29 октябрь күнү 2019 жылы бизден Ак ниет аманат коомдук фондунун Сбербанк картасынан, Россиянын Сбербанк картасынан 152 000 рубль акчаны чогулган экен. Ошол акчаны кече күнү салган. Кече ошол сиздердин салган аманатыңыздарга мына бүгүн момундай материалдар келип атат, урматтуу мекендештер. 152 000 сом акчаңыздарды бизге толугу менен салды. Бизде курс 1.08 болуп атат. 1-1ге толук жетпей атат. 1.08, 1.07 ушундай болуп атат. Мына мен азыр эмне материал алып келдим, урматтуу мекендештер. Бир кабат боло турган жагына, 2 кабат эмес, 1 кабат боло турган жагына, чатырына ылайыктуу, чатырына толук жетпей таштамайлары жана стойка темирлерин алып келдик. Азыр түшүрүп атат. Мен темирлерин айтып кетейинчи. Жалпысынан 37 метр 10 конуна көтөрүп түшүп аткан бурс 10 кон ушундай темир алынып келди. 37 метр 430 сомдон чисто 2,5 толщинасы российский 16.060 сом болот экен. 37 метр арматура алып келдик. Кече дагы бүгүнкүсү биригип 138 метр арматура алып келгенбиз. Ал арматураны плитанын замогуна салынып атат. 22 сомдон 3036 сом болот экен. Жана мык, скоба ошонусу менен жалпы биригип, урматтуу мекендештер, мына 20.276 сомдук темири бул, темири. Мына стойка жана мык, скоба и арматура. Андан сырткары урматтуу мекендештер, мына азыр мен таштамай, мына портерде жарымы жүктөлүп турат, көрүп атасыздар. Жерге түшүрүп атышат. Мына ушул таштамайлар, ушул бир кабат боло турган жагына толугу менен таштамай келди. 5ке 17 размери, 5ке 17, 5 метрлик 56 үштүк алдык, урматтуу мекендештер, 56 үштүк. Биздин ошол жерде бир инилерибиз бар, ошо такта саткан жакын инсандар бар. Мына ошол инсандардын жардамы менен мен анан айтам, 670 сомдон кеметип берди. Андан сырткары ушул жана 4 стойка деп атам, ошол стойканын үстүнө кары тартылат. Мына түшүрүп аткан кары көрүп атпайчы? Мына көрүп атасыздар.
Мына алдыга чыгып турган 3 түк кары ушул таштамай коюлат бунун үстүнө. Лестницанын үстүлөрүнө кар болуп ташталат. Бунун размери таза 10га 15. 4 үчтүк. 4 үчтүгүң 1350 сомдон 5400 сом болот. Андан сырткары таштамайдын алдына коюла турган 12 үчтүк жыгач алынды. 360 сомдон 4300 сом болот экен. Жалпысынан урматтуу мекендештер, таштамай 37500 сом, карысы 5400 сом, таштамайдын астына ташталат мурлап деп коет 4300 сом, жалпысынан 47200 сомдук 47200 сомдук материал алып келиппиз. Бул тактасы 47200гө 20000ди кошкон болсоң, 20200ди кошкон болсоң 67976 сомдук материал келди. 67900 сомдук материал келди. Мына ушу сиздердин Сбербанк картага жөнөткөн аманатыңыздарга, сиздердин жиберген жардамыңыздарга мына ушул жардамдар, мына ушул жыгачтар келип отурат. Андан сырткары мына ошол жерде мен атымды айтпа деди. Мен азыр ушу жыгач базарда, такта базарда атымды айтпай эле коюңузчу деп ушунчалык суранды. Өзү жыгач сатып иштейт. 10.000 сом жардам. Мына азыр ушул материалга 10.000 сом жардам берди. Урматтуу мекендештер, мына ошол жерде бат эле көрүп атасыздар. Мына кече күнү сиздердин ар бир салып аткан аманатыңыздарга мына ушул материалдар келип атат. Кече кирпичи келип атат, плитасы келип атат, жана башкасы келип атат. Келип продукталарын алып келип атат. Кыскасын айтканда, жанагы карапайым, кайрымдуу, берешен кыргыз элимдин колдоосунда муктаждарга, бир жанга эмес, бир үй бүлөгө эмес, 10 үй бүлөгө ылайыктуу. 10 үй бүлөдө 5тен жан жашаганда 50 жанга ылайыктуу могул жерге комплекс салынат. Мына көрүп атасыздар. Жанынан жыгачтарды көргөзгүн да, такталардын бүт жыгачтар да анан кийин терек эмес, булар российский карагай сасна жыгачтары. Мына көрүп атасыздар. Загрузка болуп катып калыптыр го. Аркын тартыш бар. Yerge. Öte slabый eкен, ha. Мынакей темирлерди бул жака алып туруп коюшуптур усталар сразу эле. Мына ушундай 10га 10лук ушундай стойкалар алынды. Мынакей плиталары ташталган көрүп атасыздар. Плитанын чекесине момундай опаловкаларды коюп, замок сейсмопоиск куюлуп атат. Плитасын таштаар замат өзүбүздүн айыштабыз Печелев Аваз айыштабыздан 10.000 кирпич келген, төгүлүп турат. Экинчи кабатына кирпичтер даяр. Эми экинчи кабатын башташыбыз керек. Наркы тарабы бир эле кабат болот, бир этаж болот. Ошол жагын үстүн жабабыз деп мына жыгачтар келди. Урматтуу мекендештер. Мынакей урматтуу мекендештер, устака келсеңиз, сиздин жанагы эртең менен бизге жазып берген материалдарыңыз жалпысынан 40-16 56 үчтүк таштамай деп жазган экен эле, 56 үчтүк таштамай келди. Кары 24 метр деген экес. 24 метр кары мына турган 4 үчтүк келди, 24 метр, 6 метрден. Мурлап деген 70 метр мына жыгач келди буйруса.
100 штук чангик скоба келди, куда калса. Мыктар келди, мыктар. Арматура азыр 54 метр келди, кече 84 метр келген. Андан сырткары мына азыр баягы стойкалар, темир стойкалар, российский калың 2,5дык, жалпысынан 37,5 метр ошондой темир стойка келди. Мына жалпысы сиздин жазып бергендериңиз куда калса баары келди. Ушу менен эми стропилага чейин ишти баштай беребиз, Азыр мы таштамай таштап алгандан кийин үстүн чорный потологун коюп, лайын басып, анан таштамай басып беребиз, Могул таштамай кандай экен, уста ака, өзүңүз жыгач боюнча бир эме айтып кетиңизчи. Енді негізі болғанда самый хороший таштама шундай соңалады, российский. Бурятский. Кандай баа бердиңиз, жакшы элеби? Отличный, да? Отличный деген артык да? Бул таштамай эң алдыңкы таштамай экен тилдиргенде. Тилдиргенде самый 17ге 5, 18ге 5 деп айтылат экен, бирок 17ге 5 таза чыкты. Көбү 15ге 5 алат экен аба. Ошондой, Жакшы. Жакшы, жарайт, Самый качественный. Мына ушундай, ушул жыгачтар бүт бардыгы бирдей. Ушул куда калса бир этаж боло турган жана таштамайга жетет, Андан эмесе бүгүн свет суу жок болуп иш болбоду анча. Токтоду. Свет суу эртең келип калса куда калса иште эме алырбыз, биягын болбосо биягын чатырын жаап неме алырбыз. Болду, жарайт. Мынакей урматтуу мекендештер, көрдүңүздөр, мына азыр таштамайлардын эмелерин көрүп атасыздар. Абалын көрүп атасыздар, качествосын көрүп атасыздар, кандай экенин көрүп атасыздар, каарылары кандай. Кыскасын айтканда, бул жерге боло берет. Биз эптеп баягындай бүтүрүп берип, сиздердин жөнөткөн аманатыңыздарга бул үйлөрдү эптеп эле бүтүрүп берип эле тапшырып коюп кетип калбастан, бул үйлөрдү эртең биз тапшырып бергенден кийин дагы биз канча жашайбыз Кудай билет. Биз кеткенден кийин бул иштерди ким жасады эле, ким кылды эле, ким башында турду эле деген сөз болот. Ошондо сиздердин жөнөткөн ар бир аманатыңыздарга бир мындай жакшы көз караш менен карап, кыянаттык жасабастан, өзүбүзгө эмнени кааласак, өзүбүздөн дагы жогору каалап, мына көрүп атасыздар, ушундай жакшы материалдар келип. Ар бир мо кирпичтери дагы ПШ кирпичтен болуп, могул жыгачтары дагы бүт карагай болуп. Кыскасын айтканда, эң алдыңкы материалдардан жасалып атат. Сиздер ойлобоңуздар, бул бая комплекс баягындай эптеп эле бүтүп атат экен деп. Жок, бул комплекс заманга дагы туура келе тургандай, качествосуна дагы талапка жооп бере тургандай, и кооздугуна дагы карап баардыгына жасалып атат. Мен дагы сиздерге бир учурдан пайдаланып кетейин. Мен азыр бул материалды бир 50 000 сомдук материалда эле болсо керек деп ойдо барганмын. Материалга барганда таштамай ушу 50 000 сомдук тегерегинде эле келсе керек деген. Бирок азыр баасын айтып бердим сиздерге, көрдүңүздөр. Бириси 47 000, таштамай жыгачтын өзү эле 47 000. Темирлер болсо 20 000. Ошондо жалпысынан 67 000 сомдук материал келиптир. Урматтуу мекендештер, сиздердин жөнөткөн 152 000 сом акчаңыздар бул бир кабат жагына жетеби жетпейби эле ойлондуруп атат чындыгындачы. Андан сырткары усталардын акысы бар, кызмат акысы бар. Баардыгыңыздар шашып калыңыздар, аракет кылып калыңыздар, келиңиздер, күн жаап, кар жаап калганга чейин ушунун үстүн жаап алайлы. Мен сиздерге терең бир кайрылам. Келиңиздер урматтуу мекендештер, баарыбыз биригип, ынтымакташып, көп түкүрсө көл болот дейт. Садака менен эч бир инсандын байлык, мүлкү, же болбосо мал мүлкү кемиген эмес. Сиз бүгүн ушул муктаждар үчүн бирди берсеңиз, жараткан Аллахым сиздерге эселеп кайтарат иншалла. Келиңиздер, кайдыгер карабастан аракет кылайлы. Мына күн дагы погоданы көрүп атасыздар. Күн жаап, кар жааганга чейин ушулардын үстүн жаап алайлы. Бирок мен бир нерсени айтып кетишим керек. Биз бул ишти кылсак, кылбасак дагы бул күндөр өтө берет. Биз бул ишти кылып койсок, биздин күнүбүз кыскарып же жумушубузга тоскоолдук болбойт, урматтуу мекендештер. Же биз ушул жумуштарга, ушул муктаждардын үйүнө 1 сом берип, 100 сом берген болсок, биздин эч кандай байлыгыбыз, чөнтөгүбүз кемибейт, урматтуу мекендештер. Тескерисинче сиздердин ишиңиздер оңолот, урматтуу мекендештер. Биз бул ишти жардам бербей койсок, ойлобоңуздар бул иш токтоп калат экен деп. Жок, Алланын буйругу менен бул иш башталдыбы, Кудайдын буйругу менен бул иш бүтө берет. Ошондуктан биз бул ишке жардам берсек, бербесек да бул иш бүтө берет. Болгону Аллахым, жараткан Аллахым сиздерди ушул иштерге себепчи кылган насип эткен болсун. Шашып калыңыздар, аракет кылып калыңыздар.
да нан бар. Аны самса алып келиш. Тамак кандай болот? Жана удилителин тартып, ne de böyle var ama bu topla sayılı bayağı toplasın bir şey mi ya? Hazır. Olur samsa alıp geldim. Samsa Kazan yok. Assalamu alaikum урматтуу мекендаштар. Алла Таалага чексиз шүгүрлөр жана мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга салам салаваттар болсун. Урматтуу мекендаштар, мына кей иш кызуу жүрүп аткан кезде плиталары коюлуп, арматуралар катталып, опалубкалар коюлуп турган чагы бүгүндө. Буйруса ишти башташты. Эртеңки күндөн баштап фундаментин куя башташат. Сейсмопоис замок немесин, плитанын замогун куя башташат. Мекендаштар дагы да кайрымдуулукка чакырабыз. Биздин Ак Ниет Аманат коомдук фондунун жардам берем, кол сунам дегендерге дайым эшиги ачык жана ийити байланык дегендей. Баарыңыздарга чоң рахмат. Дагы да байланышып турабыз.